Биринчи очередь лайктан басып, амин деп бөлүшүп коюңуздар. Мен сиздер үчүн дуа кылайын. Эй, жараткан Аллахым, биздин катталуучулардын баардыгына ушундай үй насип кылчы. Мына, 3,7 сотук жерде 200 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган. Бул жерге жашоого эмнени мечтать этсең, баардыгы жанында. Мурас Юнайтед, Евразия парк, Кыргызстанда, Орто Азияда эң чоң парктардын бири, туугандар, жанынан сатууга үй чыкты. Мындай үйлөр 400 миң долларга дагы коюлса туура болот, бирок 280 миң долларга коюлду. Срочно алып жетишип калыңыздар, туугандар. Арча Бешикте жайгашкан. Биз мындай үйдү 500 миң доллар деп да чыгарганбыз, үй ээси 280 миң долларга коюлду. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Мурас Юнайтед, Евразия паркы, магистраль менен келе жатып туруп эле Арча Бешик көчөсүнөн бурулсаңыздар, мына, 150 метр аралыкта жайгашкан. Жанында бассейн дагы, спорт зал дагы бар, туугандар. Центральный канализация, газовый отопление, участок 3,7, туугандар. Мына, магистралдан ала турган болсок, 150-200 метр аралыкта жайгашкан. Оң тарабы эле Евразия паркы, Мурас Юнайтед футбольный поле болуп калат. Мына, өтө чек-чейте салыныптыр, пульт менен дарбаза, акыркы заман талабына ылайыктуу брусчатка. Бул жагын ала турган болсок, балаттылар өзүңүздөр көргөндөй. «Я хочу белый дом» дейт го. Мына, туугандар, сиздер үчүн аппак болгон нурлуу үй. Сол тарапта автоунаа токтотуш үчүн эки үч автоунаа кенен токтото турган. Бул жерде жашылдандыруу, тегерек четтерин көрүңүздөр. Сырты ушундай тегеретте жарыктандыруу коюлган, чырактар, туугандар. Андан сырткары кызыл кирпичтен салынган, полтора кирпич, өтө сапаттуу болуптур. Бул жагы сырты болсо жидкий травертин менен кооздолгон. О, керамограниттерге баа бериңиздерчи, бирок бул районго ушундай кылып жасаш керек болчу. Мына, бул жакта забордуку дагы, үйдүкү дагы, очоккана дагы орун алган, очокканалар даяр, туугандар. Келип шашлыкты, мына, өзүнчө шашлык кылган, казан аскан, бул жака тойду кенен берсеңиздер болот. Подвалда каралган, хан сарайга кирип бараткандай болот экенсиңер, туугандар. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Бериш холл болуп калат, туугандар. Потолоктордун бийиктигине баа бериңиздер. Полдор теплый пол, ламинат, өтө сапаттуу. Мына, лестницалар айнектен, достор. Сол тарапка өтө турсаңыздар, мына, залга кирсеңиздер, эшигинин сапаттуулугу билинип турат да кармагандачы. Мына, кооздукту ушул жерден көрүңүздөр. Мына, өтө сапаттуу болуп, терезелер бийик, кечке чейин күн тийип тура тургандай. Телевизорный зона өзүнчө эле өзгөчө да, өзгөчө. Коноктор келгенде бул жакта да бир телевизорный зона менен дагы, мына, бир бөлмө каралган, кычыраган. Биринчи кабаттын ажаатканасы каралган, мына, туалет душу менен. Тарапка өтө турган болсок, мына, теплый полдо бул жак кухня, туугандар, аккуратный болгон. Бул жакта очокканага да чыгып кетесиңиздер. Фартуктун баары коюлган, газ келген, туугандар. Бул экинчи кабатын көрсөтөлү. Экинчи кабаттын көрүнүшү суктанаарлык, достор. Мына, сол тарапка өтө турган болсок, балдарыбыз үчүн бир эс алуу бөлмөсү, уктоочу. Ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы бир кенен болгон спальный. Мына, туугандар, Мурас Юнайтед, мына, футбольный поле, Евразия паркы, жөө басып барып келип, мээни сергитип эс алсаңыздар болот. Мына, достор, ата энелер үчүн спальный, өтө сапаттуу жана ар бир нерсе каралган. Гардеробный, мына, сол тарапка өтө турган болсок, гардеробный бөлмө. Ошондой эле жаныңыздарда, мына, бул жакта өзүңүздөр көргөндөй санузел кенен болгон. Кошуналардан эч бир уялбайсыңар да бул үйдө жашасаңыздарчы. Экинчи кабаттын санузели каралган, бул жакта баардык шарттар менен, өтө жакшы шарттар. Жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, төртүнчү спальный экинчи кабаттагы. Мына, өз ээлери менен байланышасыздар. Ээси номери 0501 26 27 21 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Мурас Юнайтед, Арча Бешиктен жаңы салынган кычыраган үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.